биздин Конституциялык палата ушул эле Венециялык комиссияга өзүнүн баягы сунушун жөнөтүптүр. Канчалык деңгээлде баягы эл аралык баягы нормаларга, стандарттарга туура келет депчи. Бул боюнча дагы мисалы азыркы биз алган мына коомчулукта кеңири талкуу болуп аткан жана Венециялык комиссиянын корутуусунда бул боюнча да айтылып атат да. Ооба, ушул Венециялык комиссия карап чыгып, аны баягы эл аралык стандарттарга туура келет. Мисалы жанагы негизги конституциялык мыйзам боюнчачы, мисалы президенттик шайлоо боюнча чукул арада шайлоо болду 2021-жылы январьдачы. Ошолор боюнча анан парламенттик шайлоону жылдыруу боюнча чечим кабыл алынды, мисалычы парламент тарабынан. Ал боюнча Конституциялык палатанын жанагы эмеси, корутундусу Венециялык комиссия тарабынан тастыкталыптыр да. Бул жерде өзүлөрү жазып атат бул бүтүмдөчү. Биз аны карап чыкканбыз, өз учурунда бул боюнча баа бергенбиз. Ал туура эле болгон деп атат да, кыскасын айткандачы. Анан эми мисалы бул жерде дагы бир токтоло кетчү жагдайлар, Венециялык комиссиянын мына чукулда эле мына мартта 19-20 мартта отуруму болуптур 21-жылы. Биздин азыркы 11 апрелде боло турчу жанагы биздин референдум тууралуу жана проект боюнча Конституциянын долбоору боюнча өзлөрүнүн бирдиктүү корутундусун бериптир да. Анан эми мисалы бул жерде биз аябай таанышып чыккандан кийин кызыгуу менен, чын айтканда бизге да аябай чоң кызык болду. Бул деген жакшы нерсе, себеп дегенде мен ойлойм, бул Кыргызстандагы демократиялык процесстер ошол эл аралык уюмдар тарабынан мындай аябай жакшы мындай көңүл буруу менен, кызыгуу менен ушундай бир көңүл буруп атышыптыр деген маалымдайт да. Бул деген ошол биздин Кыргызстандагы демократиялык процесстер дүйнөлүк баягы негизги процесстерден оолак калган жок дегенди билдирет да. Себеп дегенде мына адам укуктары жана эркиндиктери боюнча өзүнүн корутундусунда Венециялык комиссиясынын эч кандай бизде мындай өтө аша чапкан мүчөлүштүктөр жок экен. Баардык азыркы күндөгү эл аралык келишимдердин негизинде адам укуктары боюнча, эркиндиктери боюнча конвенциялардын баардыгы эске алыныптыр.